Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Hürmetli vekendeşler. Mumun Müslüman bir tuğandar. Salamansızlar mı? Biz hazır. Mekke şehrinde Hoyuz stansiyasına geldik. Bilim Aynayev, Lider Umra kampanyasının negizde ölçüsü. Çoğu geldik. Şu hazır Mekke'de Madinaga cönüldük ha? İnşallah. Eğer de poyuz menen Mekke Madinaga cürünü kalaganlar için özgöçü servis uyuşturuğunu dağı biz yolu koyu otağız. Şu boyunca kısa kayıt verip koysağız. Bu poyuz murun 2017 yıl gelgende çok bolçu bu. 2018 yılda işte başta boşu etmem oyum ki. Mekke Medina'dan 2 saat 20 minüte cep gelet de. Poyuz şu. Буга кандай сервисте? Мисалы айтайык, ошо эконом пакет менен эле келген болсо, арзан пакет менен бир буторуй турган болсо, же болбосо бир мындай 6 саат автобус менен да, ошого чыдабай турган болсо, ушул группадан келет, дополнительный эле бул жакта эртерээк алса, 170 реал, где-то доллар менен 50 доллар, 60 доллар турат. Ал берип туруп, аны биз группа автобус менен кеткендер кетирет, бул бияка отурса, салып жүрсөк бул жактан тоз алабыз. Андан тышкары VIP группада да деле, мисалы автобус менен келгендер болот, мисалы максат Тамбулан жамаатына келген автобус менен кеткенде автобус менен кете берет. Бирөөлөр мен жок, эртерээк жетем же поезд менен жетем, комфорт керек десе, биз алар ошо келген группадан эле билет алып берип туруп, бул жактан сала беребиз. Нар жактан сала турган өзүбүздүн кызматчылар бар, бул жактан тозоп ала тургандар бар. 2 саат 20 мүнөттө жетип калат да бул поездчу. Мекеден Мединага, Мединадан Мекеге. Машалла. Мен да өзүм иште жүргөндө аябай мисалы ыңгайлуу. Азыр бүгүн Кабыз Тамбулан жамааты келе атат. Бияка максат Тамбулан жамаатын жайгаштырып, азыр поезд менен кайда тияка жетишип калабыз да. Худа кааласа. Мында да бизнес классы бар, обычный комфорттор бар. Эми приблизительно ушу 60 доллардын тегереги болот да, бирок бат жетет. Бул биз азыр мындай дагы эме кылып атабыз. Группадан тышкары эми кээ бирлер өздөрү илим алгандар бар, баягы умра кылган түшүнгөндөр бар семьясы мененчи. Мисалы кече кызы, балазы, апазы, атазы, 5 семья. 5 семьяга биз виза жасап бердик. Калгандарын аларга ажырашчы кереги жок, өздөрү эле келип кызмат кыла алат. Мадинадан гостиница жайгаштырып бердик. Анан ал автобус менен эмес, поезд менен келе турган болдук. Виза мизаларын жайгаштырып бердик. Болду асыл. Ушундай да сервис бар да. Келет дагы. 3 адам эле болсо болду, биз өзүбүз эле келип умра кыла алабыз десек, биз визасын жайгаштырып беребиз, гостиницаны өзү тандайт, сервисин эле кылып беребиз. Болду, өзүбүздүн услугабызды көрсөтөбүз, мына макулдашып туура келе турган болсо, ушундай услуга да бар да. Сонун. Ошондойлордун көбү поезд менен келип атат. Сонун. Дагы улантабыз, азыр биздин убакыт келип калды окшойт. Меккеден азыр Мадинага жөнөдүк. Иншалла максат устазыбыздын группасын Меккеге жайгаштырып, умра кылдырып, андан кийин бүгүн эртең саар менен Калыс устаздын группасы Мадинага конот, мына ошону тосуп алганы кетип атабыз. Мына поезд станциясы. Негизи поезд рейси Билим мырза күнүнө көп эле болобу? Күнүнө көп эле болот, просто түнкүсүн жок болот да. Эртең менен 8:00 башталат, анан байма-бай эле каптап турат. Мисалы биз 4:00 жетишпей калсак 5:00, 5:00 жетпесе 6:00, 9:10, 11:00, 12:00 чейин кете берет. Бирок эгедир түнкү 3-4 дегенде рейстер жок да. Эртең менен башталат акыркы рейс, Саудиянын сааты менен 12:00 токтойт. Жакшы, мына поезд станциясына келдик азыр. Поезд менен кетебиз. Иншалла. Могулар Мединадан келаткандар. Мединадан? 50 группа, 60 группа. Ушундай болуп келет да. Мен дагы ойлоп атам, эми келечекте сервисти жакшы улар менен дагы жакшылап договорлоп эме кылсак, уже жамаатты уже бардыгын эле поезд менен ташып баштайбызбы депчи. Келечекте күнгө чейин сервис өсүп баратат, үйдө өсүп баратат, бардыгы заманбап болуп баратат, бардыгы жеңилденип баратат. Ошого жараша биз дагы өзгөртүп сервисти жакшылаганга аракет кылып атабыз да. Мына биздин кыргызстандыктар да ушинтип поезд менен Мекке Мадинага каттап калса болот экен, а иншалла. Болот. Данный моментте эле азыр биз баштадык. Ар бир группадан апалары, возрасттагы апаларды поезд менен, мисалы 50 адам келсе 10 поезд менен 40 автобус менен келе аткан убакыттар болуп атат да. Бара бара Кудай буюрса жакшы кылып ыңгайлаштырып бардыгыбыз эле өтөбүз. Байкингадай болуп турат го. Пай. Караңыздар мына. Поезд менен жөнөдүк иншалла. Ушундай өзгөчө сервистерди колдонуп умрага келсеңиздер да болот туугандар. Анан жанагы 2-3 адам үй бүлөсү менен VIP пакет менен өздөрү келебиз дегендерге дагы ушундай поезд шарттары уюштурулуп берилет туугандар. Мына поезд станциясынан саатыбыз келип калды.
поездке отурдук. Бул жактан келдик. Келип эле мына 8-нче эшиктен кирип, ушул билетте көрсөтүлгөн, белгиленген орундуктарга отурат экенбиз. Самолеттогудай эле бул жагы. Киргенде бул жерде ушундай актан сумкаларды коюп кое турган жайлар бар экен. Ушул жерлерге сумкаларды коюп коюп, анан ошо бош орундуктарга кирип отура берсе болот экен. Ана Билим Мырза уже бул жерде. Тамак ашта берет эле. Тамак ашта береби бул жерде? Буга чейин эми ушул поезд менен каттап жүргөн зыяратчылар көп эле болду. Көп эле болот, көп эле болот. Бул азыр көргөзөт 300 скорость 300 менен жүрөт. Скорость 300 менен жүрөт. Мекке Мадина эки шаардын ортосундагы аралык бул 450 км. Ошолчо аралыкты канча убакытта басып өтөт эми? 2 саатта басып өтөт. Автобус менен 6-7 саатта келип атабыз. 3 эсе бат жүрөт турбайбы? Бат жүрөт. Бируктап турсаңыз болду го. Бируктап турсаңыз болду го. Караңыздар, сонун самолеттогудай ушундай жакшы шарт туугандар. Бул сервисти дагы сиздер колдонсоңуздар болот иншалла. Куда халаса, мына Лидер Убра компаниясы бул мына ушул жылкы келе жаткан ушу Рамазан айына чейинки умра сезонун өзгөчө уюштурууну пландаганбыз. Куда халаса устаздар менен чогуу. Азыр максат устазыбыз 100 адамдан турган чоң группа менен келди. Калыс устазыбыз келе атат. 19 декабрда Кудай бурса мен атакты шейх биз кызматтабыз. Биз ажымаш эмеспиз. Кызматта биздин компанияда биздин талабыбыз обязательно устаз болуш керек. Ошон үчүн муфтиятта кызмат кылган Белалидин устазы менен Бияк менен Кескабардын сопровождениясы менен үчөөбүз келебиз. Дамбылда сабак өтөт. Ажикең менен кызмат кылабыз. Биз кызмат кылабыз. Сиз менен умурага келебиз дегендер болсо 19 декабрда Оштон аэродромунда комфорт пакет. Комфорт пакет. Жаңы гостиницалар аларда көргөзөбүз. Только келип ибадатты кыла турган Мекеге жакын, Мединага жакын гостиницалар бар уюштурганбыз. Иншалла. Ал жерде маалыматтарды беребиз. Иншалла. Сонун. 19 декабрга даярданыңыздар. Комфорт пакет Оштон учабыз. Билалдын устазы сабак кылат. Биз кызматтабыз. Устаздар алдыда баян берет, сабак берет. Кыскасы ибадат устаздар менен сонун болот. Аллах кабыл кылсын. Бул жерде экранда көрүнүп турат экен. Мына караңыздар. Азыр Меккеден чыгып Жидда шаарына келдик. Жиддадан чыгып мына Кызыл деңизди бойлой Мадина шаарына бара жатабыз да. Ылдамдыкты караңыздар. Жана түз жерде 300 километр саатты көрсөтүп атты эле. Азыр мына 283 284 километр саат ылдамдыкта бара жатат э. 300гө чейин чыгат экен ылдамдыгычы. Өтө тез жүрөт экен. Поезддагы поезд. Мына заманбап туугандар. Ортодо бөлүнүп, мына жакшы шарттар менен азыр эми караң кирип калды. Азыр мына 293гө чыкты уже. Өтө катуу кетип атат. Пай. Катуу жүрөт экен чындап эле. Меккеден Жиддага чейин 10 мүнөттө эле кирип келди окшойт, жаман тез келди эле. Аябай катуу келди. Ушундай. Бул жерде ушинтип отурабыз азыр. Караңгы кирип калды, биз караңгыда жүрдүк. Үстүндө дагы ушу самолеттогудай эле мындай ручной багаж коюп кое турган жайлары бар экен да. Ортодон ачылат экен. Биз ошо 2 саатка жетпей эле поезд менен келип калдык. Азыр поезддон түшүп станциядан чыгып бара жаткан чагыбыз. Мына караңыздар. Мадина шаарында поезд станциясы жогорку ылдамдыкта жүрөт экен чындыгында заманбап. Бул жактарда дагы ушу башка шаарларга кете турган рейстер окшойт менимче. Азыр ушу Билим айына экөөбүз келип түштүк. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын куттуу шаары, сүйүктүү шаары, берекелүү шаары, ыйык шаары Мадинага куш келдик. Лидер Умра менен чогуу болуңуздар. Лидер Умра компаниясы жалаң устаздар менен умра планын түзүп, устаздар менен умраны уюштуруп атат. Андыктан ушу устаздар менен келүүнү бир ниет кылыңыздар иншалла. Кудай кааласа.
Bir yaktan tek şeyle ötürdük şöyle ise. Bir yaktan mı? Ha, bir yaktan eken ha. Ha, bir yaktan ha. Şükür ol. Rahman. Ustazlar benim. Gelinizler inşallah. Comfort paket göğünçü. Oşu comfort paketke burada hem ekonomi pakette cürgün bulsanızlar. Comfort paket anan gasinsalar en jakşı gasinsalar menen uyuşturulup jatat. Hazır maksat ustazımız menen Madinada en jakşı meymankanada olduk gruppa. Alemi Mekke'de dağı Voko degen jakşı meymankanaga jaygaştıga. Şunu baarını uyuşturup koyduk. İnşallah. Umra saparlar varınızlarga nasip kılsın.